Салам алейкум, достор! Бүгүн ушул телефон тууралуу, Nokia 2760 тууралуу обзор кылабыз. Бул телефондордун чыкканда, достор, 15 жыл болгону турат. Буюрса, Кыргызстанда единственный, жалгыз калган телефон. Анда эмесе баштайбыз обзорубузду. I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need Камера 2 мегапиксель, достор, же 1 мегапикселби? Сатылат. Баасы канча деп ойлойсуздар, достор? Комментарийге жазыңыздар. Тонкий наушник, тонкий зарядка. Зарядка дагы, наушник дагы комплектте бар, достор. Бул жерде мини экран бар. Батарейка бир жума кармайт. Связь зыңк, достор. Азыр связь текшерип беребиз. Звонок почты. Нет новых сообщений. Для управления привет. Управление привет. Запись вашего нового Азыр, достор, связь текшеребиз. Алло, алло, как слышно? Прием. Управление. Көрдүңүзбү, достор, зыңк, алыстан жакшы алып атат үндү. Эми динамик текшеребиз. Динамик, флешка салынбайт, достор. Радио бар ичинде, мынакей, бакырат. Так, достор, мынакей, оригинал кытайды мынтип текшерсеңиздер болот. Мына чыккан жылы ушундай, достор. Жаккан болсо, лайктан басыңыздар, комментарийге жазыңыздар баасын. Комплектте бар эмелери. 15 жылдан бери жакшы иштейт, достор. Бүт зыңк, чики чики бомба. Прикол үчүн көтөрсөңүздөр болот, связьга көтөрсөңүздөр болот, достор. Шашылыңыздар.